Бияктабы кухня? Сахар берүүчү Умар Даданов байке, халат, бахила, чепчик берип коесуңарбы? Кашан номер один деген жерге келдик. Сразу эле биягы склад болуп кетет экен. Эмнеге келдиңиздер? Башыңарга кийбейсиңерби чепчик? Могу бирөөсү жарылса, арт аркасынан жарылып кетет. Могу таразанын үстүнө койгонго болбойт, маркировка коюп коюшуңуздар керек да силерчи. Бул жерде кухнясы менен склад бир жерде экен да. Бул ашканада колдонула турган перчатка эмес да. Туура айтат, булар замечание кылып туруш керек. Булар, потому что силер общественныйга тамак жасап атасыңар го, э? Бачаңар чыгарсын. Жарылып кетет. Инвентарь кое турган атайын комната жасап берсеңиз. Тур, бияка кирип көрөлүбү? Сахар берүүчү Умар Даданов. Бияка кошмар болуп кетиптир, достор. Биякта туалет бар турбу? Мен эмне деп айтаарымды билбей калдым, туугандар, бул жерди көрүп. Биздин санэпидемстанция эмне кылып жүрөт? Качанга чейин кыргыз эли ушинтип, монтип даараткананын жанынан ушинтип тамак жеп жүрө беребиз? Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Саламатсыздарбы, кандайсыз, жакшысызбы? Биякта иштейсизби? Пожалуйста. Бияктабы кухня? Кухня биякта, кантип берет? Мен биринчи администратор чакырам, андан кийин ага чейин билет. Эмне, туруп туралыбы? Э? Халат, бахила, чепчик берип коюңузчу мага. Саламатсыздарбы, кандайсыңар? Сахар берүүчү Умар Даданов. Сол, салам алейкум, жигиттер, халат, бахила, чепчик берип коюңузчу бизге. Барбы халат, бахила, чепчик, барбы? Сиз ким болуп иштейсиз? Администратор каякта? Үйүндө. Жок, а бул жерди азыр ким карап атат? Барбы халат, бахила, чепчиктер? Халат, бахила, чепчик барбы? Ооба. Бериңизчи. Жүр. Байке, халат, бахила, чепчик берип коесуңарбы? Урматтуу көрүүчү, эгерде сиз Москвадан мекенибизге жүк ташууну каалап жатсаңыз, менден сизге жакшы сунуш. Зайырбек Маматкаримов жана анын командасы бул тармакта 10 жылдан ашык элдин аманатын жеткирүү менен алектенишет. Сиздин жүгүңүздү Москванын кайсыл жеринен болсо да алып кетип, ошол эле жүктү мекенибиздин жети областына жеткирип беришет. Москвадагы дареги: Перовское шоссе 9, строение 7. Бишкек шаарындагы дареги: Профсоюзный 38/2. Байланыш үчүн +7 926 788 70 70, +7 929 624 63 64. Сиздин өзүңүздүн формаңыз барбы? Халат, форма полный эле кийип иштейсиң негизи. Негизи? Ооба. Азырчы? Азыр деле кийип, азыр жумуш токтогондо эле чечтик да. Кухнянын ичинде эле раздевалка барбы? Ооба. Каякта? Могу, тигин ар жагында. Ошол жака барып анан чечинбейсиздерби, туурабы? Бияктан ачык эле. Бергиле, чечип коебуз да. Кандай дейсиз? Фарттарды кийинген жерде эмес. Фартук элеби? Мындай? Фартук. Общий берилбейби, рабочий неме? Фарттарды кийип иштейбиз, ооба. Рабочий кийим берилеби? Ооба, жок, рабочий фартук кийип иштеп, кайра Бияк эмне дейт? Бияк заготовка кылган жок да. Эмне дейт? Бирөөнү чакырам дедиңизби? Ооба, шефти чакырайын. Жок, бул жердеби ал же жокпу? Жок экен азыр. Жокпу биякта? Бул жер заготовкабы? Дагы кайсыл жери бар? Болгон жери ушул эле. Хорошо. Туугандар, биз кандай эле, Кашан номер один, Кашан номер один деген жерге келдик. Бул жерде Мегаком бар жанында, ошонун жанында эле. Анан ичин сиздерге бир сыйра көрсөтүп коелук дедик. Баягы кашандарды студенттер жана таксист байкелер ушул жерден көп жешет да. Анан бул жери заготовка экен. Сразу эле биягы склад болуп кетет экен. Туугандар, тетиги бычакты тетигинтип коюш, бычактары, огнетушительный кетесиң, карагыла, ары көздөй полный тартып чыксаң. Сиз ким болуп иштейсиз? Түөм. Кандай? Түөм дейм. Түөм? Кашана. Хорошо. Эмнеге келдиңиздер? Мындай мен кездесип. Сиздин атыңыз ким? Бекзат. Бекзат. Бекзат, ким болуп иштейсиз? Лепкада иштейм. Менин атым Умар Даданов болот, Не сахар бергисин. Ооба, билем. Билесизби? Билем. Хорошо, ошол кел. Жок, мындай. Кандай иштеп атасың? Таза эле иштеп атасың азыр? Ол тазалап эмне кылат постоянно. Жакшы эле иштеп атасың. Могул жериңизди эмне тазалайсыз? Биякта эмелер иштейт, мясодагылар иштейт, ошолор тазалайт. Просто бүгүн фактор да. Человеческий фактор. Человеческий фактор, мындай болбойт да. Көрсөтүң, тартыңыз. Хорошо. Могу өзүң да тартып кой, бул желелерди, могунун үстүн карап караңыз. Өзүңүз келсеңиз. Бул туура эмес да бул. Берекчик могул мондайларынан бери бар экен да, достор. Сонун баарын коюп койсо болот экен, газ баллондор да. Бул газ баллон жарылсачы, байке, атыңызды ким дедиңиз? Бекзат. Бекзат байке, газ баллон жарылса жооп берет булар? Жок, азыр билбейм. Май менен иштейсиздер, билесиздерби? Сиздин өмүрүңүзгө мисалы ким жооп берет? Жок, аны билем. Бул жарылат, билесизби, жанагы Жалал Абадтан кичинекей кыз каза болуп калды. Площадьта деле. Ага чейин тетиги площадь жактан бир кыз каза болуп калды. Билесизби? Өзүңүз мен биякта мен жаман көрбөй эле болом. Мен баягы сиздерге бул туура эмес деп айтып атам да, ошону кылып койгула деп. Кургак сүткө иштейсиңер да, туурабы? Мону эшикке алып чыккыла обязательно. Вообще бул жери, туугандар, бул жактары вообще кафелден бериптир. Ушундай эле катып береби? Ооба. Жок, не бизде эме. А неме, башыңарга кийбейсиңерби чепчик, э? Кийебиз негизи. Азыр эмнеге кийген жоксуздар? Склад бек экен да. Иә. Склад бек. Складбек из-за этого, что ли? Азыр бияка чачыңыз түшсө, анан тияка барып туруп, анан бирөө жесе болбой калат да, туурабы? Ооба, болбой калат. Ошон үчүн кийгиле да. Башыңарга чепчик кийбейсиңерби, э? Хотя бы. Кийебиз. Мону ушуну айтып атасызбы, форма деп? Ооба, эми форма. Ушулбу форма? Эле иштейбиз негизи. Чепчик кийишиңер керек да башыңарга. Алды негизи да азыр на данный момент бул жерде иштеп атасыңарбы? Мага да халат, бахила, чепчик беришиңер керек бул жерде. Тигил жакта мисалы ар бир кардар буну жеп атса, кирип көргөнгө бул жерге укуктуу да. Мисалы сатып алып туруп жеп аткан адам кирип көргүсү келсе, силер халат, бахила, чепчик беришиңер керек. Силер администратор постоянно ушул жерде болуш керек да. Бул жерде шеф повар да болуш керек, по идее, негизи. Мен жанагы айткандагыдай эле жаман көрбөм эле, мен туура нерселерди эле айтып атам. Мен в целом нормально экен, бул жерин апапакай кылып, сонун кылып жасаптыр да. Андан кийин ошого жараша баягы өзүңөр дагы ошону соблюдать эткиле да, жигиттер, э? Ооба, негизи таза эле, баары таза, карап өзү таза эле иштейбиз негизи. Ооба, ооба, негизи кийиш керек да форма. Тетигин айтып койгула. Жүрсөңүз сиз. Ол Салам алейкум. Сиз ким болосуз? Биякта иштейм, уборныйда чыгып келем. Мондай телефондор кирбесин, доллар турбасын. Бул газ баллондордун баарын эшикке алып чыгышыңыздар керек. Бүт баарында. Бул бирөөсү жарылса, арты аркасынан жарылып кетет. Бул жердин баары тең өрттөнөт да. Анан бул жерде кафель деп койсун, эмне кафель жетишпей калды. Буяка чейин. Биякты караңыз, бул жерде. Карагылачы. А мында заготовка деп атасыңар, подвалдын ичи. Жок, аяк колдонулбайт, а бул жериңиз колдонулабы? Бул жерде жөн эле могу эмелер эле турат. Ошо биякта заготовка аласың, буну туура мисалы. Заготовканын үстүнө эле кылып, бияка алып келип эле коюп коет да болгону. Бул таразандан үстүнө койгонго болбойт. Анткени бияктан туура атпайсыңарбы өзүңөр? Анан микроб, бактерия деген нерселер бар, мен ошону айтып атам да. Кухняны мен сизге эмнеге форманы айтып атам? Ошон үчүн айтып атпаймынбы. Этти каяктан аласыңар? Эй, мынакей, биякта турат. Каяктан аласыңар этти? Иә. Эт мына. Каяктан аласыңар? А, тиги шефтер заказ берип туруп алдырат да. Мындай. Азыр көрсөтө аласызбы сертификаттарды? Мына мондай коробкада келет. Сертификаттарын көрсөтө аласызбы? Бул холодильниктечи эмне болчу? Аякта деле эт берип майлап. Качан тууралып эле бул? Бүгүн күнүгө да. Бүгүнкү тууралуу. Маркировка коюп коюшуңуздар керек да силерчи, өзүңөр билгендегидей. Бул жагы эмне? Эмне бияк? Туалет кана да. А бул жерде эмне кыласыңар? Бул жерде эмне кыласыңар? Каерде? Биякта. Эчтеке кылмайт, бияка ажаткана. Бул раздевалкабы, байке? Ар жагында. И мындай эле которуп чыкышат. Тигинде эшикчи. Аркылуу эшикчи тетиги. А, ысыктап, мындай майда чүйдөн турат. Бул жакчы? А, офис. Мону карабайсыздарбы? Сонун кылып жасап бериптир да бул жердичи. Мондай нерселердин баарын жок кылыш керек да. Айтып койгула, хозяиндериңер келгенде. Тартып койчу тетиги үстүлөрүн. Карачы. Бул жерде кухнясы менен склад бир жерде экен да. Перчатканы ушинтип ушундай колдоносуңарбы? Жок, негизи каждый бир колдонгондо сразу ыргытат. Ошо ушундай перчатка менен иштейсиңерби постоянно? Эми беркиндей бергенде баягы качканда ысык болот да, кармаган болуп калат да. Ысык өтүп. Бул рабочий- Улам сайын бир чечип эле ыргытат. Бул ашканада колдонула турган перчатка эмес да? Ал эмес. Эженин да формасы жок экен. Анда эч ким жокпу администрацияда? Келип кетип турат. А бул жерге ким жоопкерчилик алат дейм да, ал өзү кетип калса. Кандайсыз? Жакшысызбы? Сиз ким болосуз? Хозяин. Хозяин. Жакшы. Умар Дадамов, не Сахар Берик. А, сиз? Сиздин атыңыз? Жылдызбек. Жылдызбек байке, жаңы эле бүт баарын түшүндүрүп айтып келатам да, бияктан деген халат, бахила, чепчик бергиле деп атам мага. Эч кандай бере алышкан жок да. Балдардын формаларын айтып атам. Кана формаңар деп. А буларга, по идее, эмеде берилишкен. А эмеде көрдүңөрбү, мен силерге айтып атпайсың. Кийгиле, кийгиле. Уят. Силер монда общественныйга тамак жасап атасыңар. Канча айтам мен силерге? Чепчиктери да жок да, вообще. Чепчик жок. Чачтары түшөт. Ошону айтып атам да. Баары. Туура айтат, булар замечание кылып туруш керек. Булар, потому что силер общественныйга тамак жасап атасыңар го, э. Туурабы? Анан эмне анан кийбей атасыңар? А эмне албай атасыңар тиги эмеден? Жумайында. Я. Туура кылат силерди, бачаңар чыгарса. Бул жерде да айтып атам, байке. Сиз эгерде бул жердин ээси болсоңуз, Баклап келип замечание кылып турсаңар, биз, наоборот, эме кылабыз да. Бул газбаллондорду айтып атам. Жарылып келет. Сыртка чыгыш керек. А биз буяка чыгара албай атканбыз, бул жерге чыгарыш керек азыр, в данный момент эме бул суукка байланыштуу могу пияздар үшүйт да. Бияка киргизген эмес да, ошон үчүн алдыгын, по идее, могу жерде турчу, бул жерде. Анан тияка киргизип, анан бул место астыктан буяка киргизгенбиз да. Негизи тиги эле газбаллондорду негизи вообще сыртка чыгарып, ящиктин ичинде мындай тешиктери менен ошону жылуулап коюп койсоңуз болот Эми да. бизде эме- Ол жарылат да. Бир күн жарылат. Анан бул жердин баары тең көрдүк, айттым, сонун кылып бериптир депчи. Кухняңыз нормаль экен да, бирок тетигин үстүн дагы бир сыйра тазалап бул жерде. Бул жерби? Бул жерлерди тартып алдык да бизчи. Караңызчы. Бул немени, огнетушителдин үстүн, ушулардын баарын, тетигиндерди. Эрлан келип дагы эмеде өз убагында келип эме кылган, мактап кеткен да. Ооба, негизи жакшы экен. Мына бул жерлердин баарын тең эми ушунчалык жасагандан кийин аягына чейин жасап салыңыз дейм да. Тетиги жерлерди көрсөтпөйчү. Көрдүңүзбү, краска калбай алганбызбы, анан микроб, бактерия деген нерселер бар да. Анан бияка кафель жетпей калдыбы деп атам мен. А берги кафель болгондо эмеде могу суу мая төгүлөт да, балдар жыгылып, бир бала эме болду. Жыгылгандан бир кызыбыз, анан ошон үчүн кафелде кылбай калганбыз. А так полный кафель турган эме болчу, убакытта болчубуз да. Эмелер барбы? Санкнижкалар. Буларда санкнижкалар бар, ал эмеде берки дендеги кыздар. Администратор. Азыр биякта жок, на данный момент, э? Күндүз келсеңиз, алар эмеле булар санкнижка эмелерин көрсөтөт да. Бизде 3 айда бир эме өтүп турат. Санэпидтен келип текшерип, өтүп, дарыларын чачып, крыс чычканга, крысага ошолор өтүп турат да. Бул мен айткан нерселердин баарын кылып коюңуздар, э? Хорошо. Анан бул турбайбы? Бул эмне турат бул жерде? Швабралар, бул инвентарь кое турган атайын комната жасап берсеңиздер, ошол жерде турат да. Сыртта туруш керек болчу да, по идее. Бүт бар. Анан складыңыз жок экен. Э? Склад тияк. тазалап. Склад жок экен да, бунун баары бияка эле келе берет экен. А берге, потому что бул берге турчу да. Бул берге турчу да. Анан могу күн суук эмеге, бул азыр катуу суук болуп атпайбы? Суукка байланыштуу поддон. Тигини ичине киргизип коесуздар, э? Ичке киргизип атабыз эми, пока азыр бир убактылуу эле, бир 2-3 күнгө эле ушинтип атабыз, а так бүт баары бияка Эмелер турат. Кашандар ушул жерден өтөбү сыртка? Жок, берге өтпөйт, сразу. А, тияктан кирип кетет, э? Кассага кирип. Хорошо. Жаңы эле айткан замечанияларды кылып коюңуздар, байке. Всё, хорошо, Андан бизге чалсаңыз, биз келип кетебиз кайра. Жокпу? Давай эми тартайм. Кашан номер один э? Супер кашан турбайбы? Кеттикпи? Достор, биз деген супер кашан номер один дебиз. Бул жерде Мегаком бар, ошонун жанына барыңыздар эле билсеңиздер керек. Жанагы такси байкелери, ушул жердеги тегерек четтегилер деги эле студенттер келип көп жешет. Анан биз өзүбүз замечанияларыбызды айттык, ичин оңдойбуз деп бизге убада берди. Өз бааңыздарды өзүңүздөр бересиздер. Туугандар, анан мына азыр айтайын деп унутуп калыптырмын да, бул жерде плов жасап атышкан. Ошолор жок, кетип калышыптыр да бияктан. Ушуну жанагы аягына кошо кетеличи ушуну, э. Ушуну айткым келет да. Булар эшиктен эле жасашат да, ушул эле жерден пловторду жасайт да. Анан чисто мындай жанагы коммерческий деятельность кылганда, достор, кухнянын ичинде жасалыш керек да. Ушуга кантип уруксат беришкен деги эле. Бул жер кандай парковка болуш керек беле? Бери келсең, Кристиан. Бояктан мисалы азыр тротуар кетип атат да, мындан биягында дагы тротуар, а дальше бул жер деген парковка болуп, машиналар токтойт да. Анан токтоочу жайга өзүлөрү эле ушинтип салып туруп, көрдүңөрбү, очоктун эмесин дагы чыгарып коюшкан да тиякачы үстүнө. Интересно, ким уруксат берди болуп экен, э? Тур, бияка кирип көрөлүбү? Кире берелиби? Кандайсыздар? Жакшыбы? Саламатсызбы? Кандайсыз? Не сахар берүүсү Умар Даданов. Ден соолугуңуз кандай, иштеп атасыздар? Жакшы. Кухняңызды бир көрүп калчы, э. Салам алейкум. Кандайсыз? Халат, бахила, чепчик барбы? Эжеке. Бияка кошмар болуп кетиптир, достор. Ай, кантип бияка халат бахиланын деле кереги жок, туугандар. Бери келсең, Рыся, карачы буну. Боякты тартсаң. Тиги эжеке каяка кетти? Вообще болбойт бул жер. Жабыш керек да бул жерди. Жапкыла. Жүр, Рысь. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Жакшыбы? Кандайсыңар? Ким, сизби администратор бул жерде? Азыр администратор чалып коеюн, мен кассамын, беке. Кассадасызбы? Кантип иштеп атасыздарбы бул жакта? Мен только эме, ассистент. Сиздер бул жерде Мен рабочий. Рабочийлер элесиңерби? Мындай эле жумушка орношконсуңар, э? Ол жакта ким уруксат берди эле? Ушинтип жасап неметкенге, плов жасаганга? Ага мен жооп бербейм. Көчөдөн. Мен жооп бербейм ага. Сиз билбейсиз. Сиз билбейсиз. Жок, бул жер деген незаконно ал дагы. Эже, берсеңиз, мен сүйлөшүп берейин. Алло. Алло. Саламатсыздарбы? Менин атым Умар Даданов болот, Не сахар берүүсүнөн. Билем, Умар. Каякта бирге. Эжеке, бул жерди кантип иштеп атасыңар силер? Иә. Ремонт кылалы деп атканбыз. Жок, ремонт кылып туруп, андан кийин анан элге тамак аш сатпайсыңарбы? Хорошо, ремонт кылабыз деп деген. Жок, туалеттин жанынан кантип жасап берип атасыңар силер? Туалеттин жанында аякта деле эчтеке жок. Мен бул жерде оюман ойлоп таап аткан жокмун, эже. Көргөн нерсемди айтып атам силерге. А бул көчөдөн силерге тамак жасаганга ким уруксат берди эле? Кайсы орган? Алло. Кой сал. Кой сал. Бул жерде кухня турат. Көчөдөн тамак жасап берип атышат элдергечи. Ошондой. Эми азыр сиздерге өзүңүздөргө көрсөтүп койсун. Оператор. Туугандар, бул үстүнөн тамып атат бул жерденчи. Карачы, бул майды. Кирип кетти, бул аркасына. Басып келгиче кирип кетти. Аркасын карачы. Бул жерлерде иштеп атып, анан бул жерде таракан басып баратсачы, туугандар, мени чаап өлтүрүп коюшат экен да. Карачы, бул жери мойкасы экен. Мойкасында карачы, аябай жиркенип атам, туугандар. Тигилерди карачы, бул жактан жанагындай бир өзүнчө бир оору пайда болуп, бул жерден инфекция чыгып кетчү эле экен. Эмне дейт, сүйлөштүңүздөрбү? Каждое воскресенье. Иә. Сүйлөшөсүңөр. Сүйлөштүңүздөрбү, чоңуз? Бул жердин аты эмне? Жок, сиздер иштеп атасыздар да, аты эмне кафенин? Негизи бул пловдун аты эмне? Ташкент болду. Ташкент плов деп айтылабы? Ушул эле жердеби же дагы барбы? Ушул эле жер. Ушул эле жердеби? Сүйлөштү.